Мага айтты, Токтосун Белекович, биздин аппараттын жаңы жетекчиси. Мына ушундай маселелер болуп атат. Элдин алдына чыгып бир-эки ооз маалымат берип койбойсузбу. Себеп кечеки Борбордук шайлоо комиссиясынын чечимин биз түшүнбөй калдык дегендей да. Мына ушундай эле Ноокат районунда ушундай маселе болуп атты, Өзгөн районунда ушундай маселе, Нарында ушундай маселе, Ош шаарында ушундай маселе болуп атат. Чынын айтканда кечээ моундай жыйынтыктарында жакшы угулбады. Кечке чейин балдарыңыздар көрдүңүздөр. Бир сөз менен айтканда, жанагы бизге арыз берген жигиттин талабын Борбордук шайлоо комиссиясы аткарган жок. Алардын талабы эмне болду? Бүтүн Кыргызстан саясий партиясын каттабоо жөнүндө арызын жазды. Борбордук шайлоо комиссиясы аны карап чыгып, ал маселеге Ишенбай Дүйшөнбеевичтин кечээ сүйлөгөн сөзүн уктуңуздарбы, көрдүңүздөрбү? Уктук. Ошол кодексти иштеп чыккан кишилердин бири ушул Ишенбай Дүйшөнбеевич. Мындайча айтканда, мыйзам толук сакталды. Биз Кудай буйрса шайлоого баратабыз. Молодец. Биз шайлоого баратабыз. Өзү Кыргыз конституциясы боюнча, мыйзамдары боюнча кайсы партиялар депутат болот, кайсы кишилер депутат болот, аны Борбордук шайлоо комиссиясы дагы эмес, саясий партиялар дагы эмес, соттор дагы эмес, кыргыз эли чечиш керек. Ким депутат болот, муну кыргыз эли чечиш керек. Бирок ушундай процедуралар жазылган экен, тилекке каршы бир топ биздин убактыбызды да алды, жерибизди да алды, ар кандай маселе болду. Турсунбай Бакир уулу боюнча мен ал кишини өзүм чакырдым эле. Мен уктум, соңку 5 жылдан бери эч жерде жок. Бир аз ооруп, кыйналып, үйдө жатат дегенден мындай бир арабызга кошуп, кичине алаксып, жакшылык, тек гана жакшылык ниетинен, жакшылык үмүт менен. Эми кандай маселелерди мүмкүн кийинирээк дагы айтарбыз. Эми үчүн ушундай болуп кетти. Ал киши жалгыз кеткен жок, бир топ кишилер кетти, бирок жигитче кетишти. Позициялары туура келбей калганда, ал же бул маселелер боюнча анан жанакындай болуп эле каралап туруп алгандыгы ал кишиге туура эмес. Уят маселе болуп калат, андай каралабаш керек эле. Бирок буюрса бүгүн Борбордук шайлоо комиссиясы бүтүн Кыргызстан саясий партиясын каттайт буюрса, себеп каттабай коюуга эч кандай негиз жок. Ошон үчүн каарман болуп келгениңиздерге рахмат. Жерлерде иштерди катышыбыз керек. Мына биздин талапкерлер турат. Бизди токтотуп калууга эч кандай негиз жок. Суроолор барбы? Бизде менде суроо бар. Кече күнү ошо шайлоо эмесинде сиздердин жумушуңарды карап атканда жанагы $200,000 бердим деп калп айтканыңыз Бакир уулуна адамгерчилик эмес деп мен ойлоп калдым да. Ошону мойнуна ошону беттешип, мына ушинтип айтканда айта албайт. Ошо просто каралоо деп эле эсептеп калдым. Муну өзүңүздөр көрдүңүздөр. Бул айтты, тиги айтты, ал айтты, бул айтты. Ушундай да. Мына ушул жерде талапкерлер турат. Эгерде 2 тыйын берсе айтсын. Биздин тизмедеки азаматтарды карап көрүңүздөр. Россияда тишин кирин соруп жүргөн жигиттерибиз, кыздарыбыз бар. Эң алдыңкы катарда кетип баратат. Алар эмне бизге 2 тыйын бере алабы? Темирлан Сыманбеков кетип баратат. 5-орунда кетип баратат. Ошо киши Кыргызстандын баары тааныган азамат, жигит. Же мына Исхак Абсаматович турат. Ушу киши 2 тыйын береби, айтыңыздарчы. Же бул киши эмне, чоң бир ишкерби? Же мен ушу кишиден 2 тыйын сурайм. Мына генерал коррупциянын көзүнө бир аждардай көрүнүп аткан. Аябай жаш кезинен, өтө жаш кезинен элге таанылып калган генерал Субаналиев кетип баратат. Экинчи болуп. Ушу киши мага 2 тыйын береби? Мына бүтүндөй мыйзамдардын автору деп айтсам, дайыма айта берет, Кадырбековди мактай бересиздер. Мага кишинин мүнөзү жагабы, жакпайбы ал экинчи маселе. Киши кандай адис экендигин мен айтууга милдеттим. Адис катарында ушу киши мага 5 тыйын береби? Ал менимче ушуну менен алмаштырып алган. Биз айтканбыз. Биринчи кезекте бүтүн Кыргызстан каршы чыккан, баягы 5 миллиондук күрөө дегенде. Чортамандар бизге жакындабагыла, жогорку кеңешке барбайсыңар деген оюмар кылды.
5 milyon деген не деген шумдук акча. Мүмкүн 5 миллионду мугалим таба албай калса, ал депутат боло албай калыш керек. Дарыгер таба албайт. Артист, маданият кызматкери таба албайт 5 миллионду, өмүр бою таппайт мүмкүн. Ал кантип төлөйт деген маселе менен чыкканбыз биз. Тилекке каршы ошондой кылып кабыл алып коюшкан. Биз милдеттүү түрдө жыйнашыбыз керек. Аны кантип жыйнайбыз? Ар бир кишинин мүмкүнчүлүгүнө жараша 200 миңден, 250 миңден биринчиден ал акча эч кайда кетпейт. Шайлоо бүткөндөн кийин кайра бир тыйыны коротпостон ошол кишилердин ээсине кайтарылып берилет. Мына ушул сөздү а киши адаттагыдай биз башкача угуп алган болуш керек. Мен сиздерге айтып коеюн. Өз эрки менен гезитке, кандайдыр бир иш-чараларга эмелестетип көрүңүздөр. КТР, ЛТР деген телеканалда бир мүнөтүн ушундай коюшуптур. Эртеңден баштап көрөсүздөр. Чайыңарды да бекер ичирбейт. Оокатыңарды да тынч жедирбейт. Ассаламу алейкум деп үйүңөргө кирип барып тажатат жанагы бай партиялар. Укмуштуудай сулуу клиптерди тартат. Керемет, эл үчүн сүйгөн, элди күйгөн болуп, Кудайдын куттуу күнү 30 күн ушундай таратат. Анан сиздер ишенип каласыздар. Мына жакшы жигит экен, мына жакшы кыз экен деп. Алар ошондой алдоо жолу. Бир мүнөтүнө төлөп бергенге биздин мүмкүнчүлүгүбүз жок. Эгер кээ бир кишилер айтып аткандай болуп 200 миң доллардан болгон болсо биз эфирди сатып албайт белек. Биз ойлонушубуз керек. Биз момундай болгон 4 барак же 8 барак болгон гезитти чыгарышка азыр терең ойлонуп атабыз. Кантип чыгарабыз деп. Мына талапкерлер турат. Ошондуктан ар бир маалыматты өзүбүз акыл жүгүртүп, ой жүгүртүп, бир анализ жасаганды үйрөнүшүбүз керек. Эртеңден баштап көрөсүздөр кайсы партиялар тынымсыз чыгып баштаган. Биз тек гана өкмөт мыйзам тарабынан берилген бекер убакыттарда ким менен болсо телетаймашка, телеайтышка чыкканга даярбыз. Мына ушундай. Баарыбыз Бышкага өткөнгө чейин партиянын өзүнүн иши. Бышкага өткөрүмүз берилип, алар кабыл алдык дегенден баштап партия анын кызметін өзгөртө албайт. Эгер да кандайдыр бир себептер менен бир-эки киши талаптарга туура келбей калса, аны БШК бизге берет. Ушуну карап көрүңүздөр деп. Ошондо гана биз аракет кылганга укугубуз бар. Ага чейин өткөрүп бергенден кийин биз өзгөртө албайбыз. Эми бул жерде мындай адамгерчилик жагы бар да. Ал киши биз тизмени бере эле келе. Биз тизмени бере эле келе. Мына Өмүрбек Исаковичка телефон чалып, биз тизме бере элекпиз. Демек, мен адам катары ой жүгүртүп атам. Бул башынан эле кадам таштаганда жакшы эмес ой менен келген. Биз тизмени бере элек кезде келип чатак баштады. Анан келбей туруп телефон чалып, Өмүрбек Исаковичка айттык, мен силерди сотко берем. Ооба, болгон ушундай. 25-не сүйлөшөбүз деген. Ооба, эмне үчүн? Эмне максат менен? Анан бул киши генерал айтты. Ай, Туке, келбейсиң да кел. Эмне маселең бар? Келбейсиң да сиздерге десе, жок, мен барбайм, соттон жолугушабыз деп. Эгер маселеси бар болгон киши 10 мүнөттө жетип келип айтат да, момундай зооматым бар деп. Кандай дейсиздер? Туура. Айтканда, кечээ БШКнын мүчөсү, юридика илимдеринин доктору, профессор Кайрат Осмоналиев айтпады өзүнүн пикирин. Мен ушул оюма келбепти. Билесиздер, мен кишиге ишенсем ушунчалык катуу ишене алат экенмин. Анан менин ниетим ушунчалык тазалыгым, актыгым. Биз Курман айт күнү курмандык чалганбыз, бир чоң 3 жашар чоң уй союп, ошонун жарымын Гансидеги дарыланып аткандарга, жарымын мына Бишкектеги балдары таштап кеткен карыялар үйүнө тапшырык берип, анан бир канчасын алып калып, ошо кишини чакырып, эми ооруп үйдө жатат, кыйналып атат дегенден чакырып, мен ошонун колуна берип, ушунчалык жүрөгүм таза эле, ниетим таза эле. Мен билбептирмин анан. Анан сотко беребиз деп ушундай деп айтты дейт. Эми элестетсеңиздер, алдын ала мен силер менен соттошом деп аткан кишини кантип тизмеге киргизесиз? Маселе ушунда. Анан да
Daha qo'shimcha Tursunboy Bakir ulu aytib o'tpayбы? 200 ming dollarni janaqa iki deputatdan alabыз деп аткан деп жана Кутушев менен Мадемедовден. Алар биздин партияда жок, тизмеде да жок. Каяктан ал айтып атат, ошону өзүнөн сураш керек да. Сұраусы одан кетсем тоқмақтан алдым, тоқмақтан келдім, баққа тұрадым. Тақты ретінде сұрақ болса дедіңіз, тоқмақта туғандар арасында, ел арасында айтылып отыр, сіздерде чет деп тұрбайбы, сондай миш-миштер болып отыр. Анан сен барып, мен барып. Işte толыққанды жүріп беруге болады. Болу? Ушул ар кандай бүдөмүк салып атканын максаты ошондо турат да. Эканчы болуп атат да. Себеп карасаңыздар, кайсыл булактан бүгүн сурамжылоо болбосун, элдин пикирин иликтөө болбосун, бүтүн Кыргызстан башка партиялардан бир ат чаам алдында кетип атат. Туура. Бизди шайлоодон четтетүүгө жалгыз эле кээ бир инсандар эмес, кыйындуу саясий партиялар өтө каттуу күч салып атат. Абдан каттуу күч салып атат. Мүмкүн бизге каршы көрсөтмө берип, ушундай чуркап жүргөн азаматтардын дагы кээ бир жерлерин ысытып коюп аткан азаматтар ошолор болушу мүмкүн. Себеп бүгүнкү күндө баары сатылат, баары берилет, баары өзгөрөт деген принцип менен жашап атпайбызбы? Мындай бир принцип калбай калды, жигиттик намыс деген калбай калды. Ошондуктан баягы кээ бир саясий күчтөр дагы аябай кызыктар, ошол бүтүн Кыргызстан эле четтеп калса, биздин күнүбүз чыгат эле дегендей. Жападан жалгыз элдик болгон, жападан жалгыз оппозициялык маанайдагы болгон партияны тизмеден чыгарып салууга кызыктар күчтөр көп. Муну ачык билишиңиздер керек. Себеп бул кишинин билдирүүсү, бул кишинин съездеги сүйлөгөн сөзү, ишенбай Дүйшөнбештин сүйлөгөн сөзү, съездеги көптөгөн кишилердин түн уйкусун алды. Аны көрдүңүздөр өзүңүздөр. Биздин максатыбыз ошол. Биз ошол максат менен барабыз. Кудай буйрса, жараткандын колдоосу менен, калың элдин колдоосу менен биз ошол максатты сиздер менен бирге ишке ашырабыз деген жакшы тилек менен баратабыз. Эгерде бизде кандайдыр бир маселе болсо, канча партия болбосун, бирөөсүнөн съездин өткөрүлүшү боюнча видеосун талап кылдыбы? Жок. Бирөөдөн да талап кылган жок. Бирөөсүнөн айтып атабыз, силердин добуш бергениңер жашыруун болбой калыптыр деп. А өздөрү айтып атат, 2 сааттан ашырбагыла, 100 кишиден ашырбагыла, тездетип бүтүргүлө деп. Мен съездин жүрүшүндө дагы, аягында дагы борбордук шайлоо комиссиясынын мүчөлөрүнөн сурадым. Бизде укук бузуу болдубу? Алар айтты жок. Кече да алар тастыктады. Көрдүңүздөр. Көрдүк. Ошон үчүн сөздү көбөйтпөйлү. Бизди микроскоп менен карап турган азаматтарыбыз көп. Ана менде суроордо кетирсе, например, мисалы үчүн биз деген азыр Турсунбай Бакир уулунун ушундай баягы каралаганы, ошол сотто каралып атат, ошондой. А биздин ошо бүтүн Кыргызстанда 100 миңдеген эл турат, патриоттор турат. Эми алардын талабы эмне четте калабы? Бир ошонун монтип сүйлөгөн сөзү үчүн биздин да талап каралабы? Мен кече ошону айттым. Ошону карайбы БШКдагы? Биз дагы монтип чыксак болот, биз дагы куярманбыз, биз дагы эч качан артка кайтпайбыз. Биз дагы могу сиздин позицияны жактырган үчүн, сиздин позиция үчүн биз дагы могу Кыргызстандын келечеги үчүн, бала чаканын келечеги үчүн могу даже каныбызды бергенге даярбыз. Биз ушунча баштаганбыз. Аллах өзү Сак сактаган болушубуз керек баарыбыз тең. Кандай болуп кетет, эмне болуп кетет? Бир эле сизге эмес, биз могу азыр могу уярмандар, могу патриоттор, могу штабтарды ачып алып, могу элди үмүттөп атабыз, биз деле айтып атабыз, акча алып атат, анан берип атат, мынча атат. Бере берсин, ала бергиле. Ал деген эми ал өзүңөрдүн укугуңар. Бирок эч кимдин, мен ушинтип айтып атам элдерге, эч кимдин могу өзүңдүн эмеңди сатканга сен өзүң билесиң. Алар монтип атат да, элчи бизге берди, паспорттарды жыйнап кетти. Биз деген бүттү, байланып калдык. Биз деген ТТК регистрация кылып коюптур, биз эми шайлай албайбыз деп. Андай эмес да эч качан. Шайлайт. Силер алгыла, макул, ал да силердин акчаңар керек болсо. Эжеке атыңыз ким? Уркуя. Эжеке, антип айтпаң. Себеп Чубак ажы алганың да тозоко, бергениң да тозоко деп какшап жүрүп өтүп кетти. Ошо пенделерибизде, пенде ошону деле алып атпайбы эми, алып атпайбы, көрүп атпайбы. Мени караңыз. Берип салдык деп атат. Кечээ коопсуздук кеңеши болду. Кезексиз. Коопсуздук кеңешинде Жээнбеков мырза айтып атат. Элди ташып
паспорттарын топтоп аткандарды көрүп атасыңар, бирок эч кандай аракет жасабай атасыңар. Ал киши эки эле кишини тыйып койсо, Ал деген бийлик да байке, биздин күчүбүз жетпейт, Ана, ал бийлик өзүлөр билет да. ошол жерге азыр Коопсуздук кеңешинин катчысынын расмий түрдө орун басары генерал Субаналиев ишинде бул убактылуу токтопту шайлоого бараткан үчүн. Ушул кишинин билдирүүсүнөн кийин бул кишини чакыруу керек. Чакырып ошол жерде. Менин кол алдымда ушул Коопсуздук кеңешинде иштеп атасың, генерал. Жанагы жерде аябай орчундуу сөз айттым. Далил барбы деш керек. Ушундай да. Анан бул киши баарын тизмектеп айтып бермек. Бизде эки эле киши, үч эле киши жасап аткан Кыргызстандагы баарын нерсени. Ошолорду эле токтотсо, мына башаламаны токпойсуз айтып атат. Мындай майда суроолорго кетпейли. Мен сиздерге маалыматты бердим. Кудай буйрса биз шайлоого баратабыз. Биздин үмүтүбүз аябай чоң. Бекеринен айткан жокмун. Бардык сурамжылоолор боюнча бүтүн Кыргызстан бир ат жагым алдыда. Кудай кааласа. Кудай кааласа, жеңиш эл тарапта болуш керек. Эл тарапта болот. Кыргызстанда бурулуш жылы быйыл. Ошол бурулуш жасай турган азаматтар бүтүн Кыргызстан жана бүтүн Кыргызстанды колдоп келгендер баарыңыздарга ыраазычылык билдирем. Жакшылык болсун. Ушуну менен кыска маалымат карайлы. Эртеңден баштап анан жыйындарды өткөрөбүз. Келгениңиздерге рахмат. Жакшы. Аман болуңуздар. Маалыматка рахмат. Урматтуу туугандар, бүтүн Кыргызстан шайлоого катышат. Эч негиз жок деп айтып өттү. Саат болбоңуздар. Кандай буттоозулар болбосун биз даярбыз. Сак саламатта калыңыздар.